Азыр биз абдан чоң укмуштуудай окуянын астанасында турабыз. Буга чейин мынакей канча президент менен иштедик, алардын баардыгы ар кандай куруу убадаларды берип жүрүп, тилемизип жүрүп, өздөрүн айткан сөздөрүн, берген убадаларын баарын биздин алдына өзүнүн алдына койгон талаптары менен милдеттерин баарын аткара албай кулап түшүштү баардыгы. Мына ошондуктан бул иш болсо абдан татынакай деңгээл менен келди. Аябай даярданып алып туруп, айта турган сөздүн баарын таразалап, салмактап туруп, ток эткен жерин айтып, кыска нуска элдерди өзүнө ийип туруп тартып алып туруп, ошолордун зоолосуна, кадыр баркына, мындайча айтканда алардын беделине татыды деп ойлоймун. Мамлекет башчысынын милдетин убактылуу, утурумдуу деп коет кыргызча. Аткарып аткан учурда бул ушунчалык сонун кылды. Бияктагы баягы бал жабыл жоболуп аткан, күн калдыр шулдур болуп аткан башаламандыктарга карабай, эң эле алды ушу биздин алты дубанды айланып келип туруп, ар бир облустун борборунда калктын калың катары менен кезигип туруп, бардык суроолоруна тартынбай жооп берип, кемчиликтерин моюнуна алып, өзүнүн эртеңки бир сүн киштей турган иштеринин бардыгын ушунчалык алакынга салгандай эле ачык айтып берди. Ошондо эле эл, карапайым эл ийип калды. Таластан баштады. Эми кайра экинчисин карагыла дагы таластан баштады. Жана үгүт насыят иштери деп койсок болот го, мындайча айтканда тааныш өзүнүн программасын. Таластын эли тим эле муну Кудайдын баласындай тосуп алды. Бул абдан сонун көрүнүш болуп эсептелет. Демек бул эмнени көрсөтүп атат? Буюрса, бул ишини тандап алган жолу, алган багыты абдан туура экен, таразаланган, салмактанган экен, өзү ошого ишенген экен, өзү ошого байыр алып калган экен. Жана экинчиден ошол өзүнүн көз карашын, келечекке болгон өзүнүн түшүнүгүн, анан өзүнүн саясий платформасы менен ошол аткара турган иштеринин агымын элдерге түшүндүрүп, аларды уютуп да койду, мыйытып да койду.